Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ынтымак айыл өкмөтүндө турабыз бүгүн. Байкап туруңуздар, ушул дончак өспүрүм чыгат экен, таза. Будён аралаш. Будён аралаш. Бул дагы данактай тай экен мына өспүрүм. Кыскача сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Мынакей, жакшы саяпкер чабандоз агалардын колунан турат, чыгып атат. Вопросу бар экен, жаныбар. Сүрөм дейт го тай. Дончак сүйүүчүлөргө мынакей. Будён менен аралашпа. Ошондо атасы будёнбу же энесиби, кандай эме болуп калат экен? Атасы дончак деп, энеси будён. Атасы дончак, энеси будён. Красотка деген. Төрт казыл, таза. Таза. Бастырайынчы жогоруга. Мынакей, көрдүңүздөрбү, данактай дончак тай экен, туугандар. Будён аралашкан. Ошондо 25 экен эмеси, табрасы, катар номери. Катар номер экен ошол. Катар номери. Кашкасы да мындай жүрөк кашка дегенесе, үзүк кашка экен. Ошондо бул 1 жашпы азыр? 1 жаш толду бул. Толук 1 жаш. Толук 1 жаш. 1 жаш десек болот. Эми. 1 жаш десек болот экен. Мынакей, бою канча чыгат азыр? Ал орозодо апрелде келди. Апрелде келгенби? 8-де. 1.52ге жакын. 50 чыгат булчу. 50дүн тегереги экен деп коелу анда. 50дүн тегереги. Мына 50. сынын көрүңүздөр. Төрт казыгы таза, жеп ичиштери, ден соолугу. Жамбаштарын көрүңүздөр. Жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Ойноктогон. Ошондо Россиянын кайсы шаарынан алып келинди булар? Ростовдон келген. Ростовдон. Эми өспүрүм нерсе экен, мына дончакты баалап билген жакшы саяпкерлер түшүнсө керек деп ойлойм. Башыны кабагын. Турбайт экен, мына тар жерде эле тартып коюшка туура келди. Биз айткан дарекке келип көрө бересиздер, жаккан болсо, буту колу таза экен. Моюндары. Бул ошондо азоо да азыр, э? Вообще азыр. Хорс деп өтө эле хорс экен. Өтө эле корспу? Өтө эле хорс. Вообще кармап өтө момундай. Мындай. Жок. Эми мунун кыскача маалыматты бергенде баасын канча дейсиз эми? Баасын 2000 доллар деп сурап атам. 2000 доллар сурап атасыз. Кеми болот эми. Кеми болот. Кеми болот экен, туугандар. Ошондо буга кайманат койгонсузбу, койбодуңузбу? Жок, кайманат алса коюп алат да. Алган адам коюп алат. Мына тавролору менен издегендерге 1 жаштагы өспүрүм. Номериңизди озеки дагы айтып коюң, экранга дагы жазып калтырабыз. 709 менен 0709 менен 26 26 46 86. 46 86 номер менен байланыша бересиздер мынакей. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Өспүрүмдү колдон чыгарып жибербеңиздер мынакей. Сиздерден болгону лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Секин бастыра бериңичи. Бул секин баспайт экен да, жаныбар өзү. Бул жок, баспай деген.